Üçüncü dünya köçmenler oyunlarına ıktayarçılardı toptu 12 Mart'a çeyin sızılat. Uçurda kağıtçılıkta koordinatorları studentler menen жолугушууларды өткөрүп жатат. Кообуздан келишинче биздин командабыз. Ыктыярчы болом деген жаштарга биз негизинен айтабыз, биздин официалдуу сайтыбызга кириш керек, worldnomadgames.com. Ал жака киргенден кийин ыктыярчылар деген бөлүмү бар, ошол жака кирсе кантип ыктыярчы болуш керек, кандай жол менен болот, баардык жазылган. Бир биздин атабыз бар, 60'ка жакындап калган атабыз барып, биздин катчылыктын ичинде чаң сүрүп иштеп жүрөт. Жардам берип атат, кичине болсо да жардамымды берейин депчи. Мен айтарым, бул мамлекеттик жалпыбыздын проектисиз, ошондуктан бул уюштуруучуларга гана тиешелүү же өкмөткө гана тиешелүү деген позицияда эмес, ар бирибиз ушул кичине болсо да салымыбызды кошолу деген ойго биринчи келүүгө чакырмакмын да. Эки жылда бир жолу өтчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары үчүнчү ирет Кыргызстанда өтүдө. Кийинки оюндар башка өлкөдө өтүүсү мүмкүнбү деген сурообузга ыктыярчылардын башкы координатору Союзбек Мырза төмөндөгүдөй пикир менен жооп берди. Экинчи көчмөндөр оюндарынан кийин могул үчүнчү көчмөндөр оюндарын бизде өткөрөлү деп чоң ошол эле Турция, ошол эле Катар мамлекети бизде болсун деп талашышты. Бүтүн идеяларыбызды киргизип алалы, түптөп алалы деген максатта үчүнчү көчмөндөр оюндарын өзүбүз өткөрүп атабыз. Кийинки көчмөндөр оюндарын мүмкүн өткөрүп беретирбиз. Бул чечиле элек кийинки көчмөндөр оюндары. Албетте, менин оюмча экинчи көчмөндөрдөн кийин деле чечилген эмес. Эч ким анан ойлогон эмес, алат деп да ойлогон эмес. Аябай катуу талаш болбоду. Ошого карабай биз өзүбүздүн алган себеби мен жогоруда айтып кеттим. Эки логотип болуш керек. То есть постоянно бүткөндөн кийин жанагы даярдагандар депчи. 2016 жылы кетирген каталардын баардыгы тең эске алынып атат. Бул жылкы масштабтагы чоң болот, ошого карата даярдыгыбыздагы Кудай буюрса биз ошого тиешелүү деңгээлде даярданабыз деп биз азыр болгон күч аракетибизди жумшап жатабыз. Өкмөт баш болуп 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюнун ийгиликтүү өткөрүүгө кызыл даярдыктарды көрүп жаткан чагы. Нурайым Насырбекова, Азамат Карабатоев, Inlife KG.